Hyundai Porter 1 dubl kabina 2003 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkışın kölömü 2.6, bağısı 600 bin som. Kemi bar. Almaşu joldoru bar. Deo Matiz, Deo Nexia unalarında üstük akçasını koşu alığı menen. Daregi Batken şaharında eysin baylanış nömerleri 0774-95-36-90. Ушул портер сатылат. Срочно. Жылы 2003. Объем 2.6. Родной краска. Валентин свет. Кыргызстанда бир колдо жүргөн. Дубль кабина. Алдыңкы дөңгөлөктөрү жаңы. Артқы дөңгөлөктөрү да жакшы. Бардык мотор, коробка бар жогу жакшы. Электр стажагы да жакшы. Ички салону 305 000 км жүрүптүр. Айнек эшиктери төртөө тең ачылат, иштейт. Салондору таза. Кыргызстанда бир эле адам, бир адамдын колунда жүргөн машина. Өтө сурашына сатылат. Баасы 600 000 сом.